Эниза лагерден 40 күндөр өтүп жатат жана сен ушул күндөрдүн ичинде кандай маалыматтарды ала алдың? Саламатсыздарбы? Мен лагерден 40 күндөр кетим келбей калды үйгө. Мага лагер абдан жакты, көп маалымат алдым. Кыздардын ден соолугу жана кыздардын укугун коргоо жөнүндө маалыматтарды алдым. Дегиле ушул маалыматтар аркылуу сен кыздар федерациясына же болбосо кыймылга кандай салымыңды кошо аласың жана алдыга койгон пландарың тууралуу айта кетсең. Мен алдыга койгон пландарым бар. 3 айга план коюп койдум. Алабука кыздар федерациясы менен биз топ бойдон план койдук 3 айга. 3 айдын ичинде биз Алабука кыздар федерациясынын кыздарын көп нерсеге үйрөтүп жана алардын укугун коргоого жардам берели деп чечтик. Сиздерге ийгилик каалайбыз. Рахмат.